ошонун эң башкы саясий куралы болду да. Алар түзмө-түз бийликтин ошол саясий оппоненттерге болгон репрессиянын эң башкы органы болуп кетти. Жана бул ошол президенттик шайлоо өткөндөн кийин Сооронбай Жээнбеков президенттик такка келгенден бери өзгөртпөй жатканы абдан өкүнүчтүү. Биз ошол үчүн дагы бүгүн кайрылуу жасадык Сооронбай Жээнбековго. Бул абалды өзгөртүш керек. Анткени анын азыркы президенттик такта отурганын жыйынтыгы ошол саясий куугунтукка карата, сөз эркиндигине карата, ошол митингдерге өткөрүү боюнча тыюу салгандарга байланыштуу дагы баа берилет да. Ошол эң негизги ойду биз ошол Сооронбай Жээнбековго жеткирелик деп жатабыз. Анткени мынакей мен соттук системага кийлешпейм, менин эч кандай укуктарым жок, андай болбойт деген бул жөн гана шылтоо. Биз баарыбыз көрүп жатабыз. Азыркы процесстердин артында дагы булар соттор мыйзамга эмес, кайрадан эле мурункудай эле административдик ресурска, телефондук укукка жана ошол саясий куугунтуктун уландысы катары болуп жатканын соттук система биз баарыбыз көрүп жатабыз.